Камчыбек Ташиевдин сыркоолоп калгандыгы тууралуу алгачкы маалымат өткөн аптанын башында айтылды. Андан көп өтпөй Камчыбек Кыдыршаевичтин саламаттыгы кескин начарлап, абалы оор деп бааланды. Эки тараптуу пневмониянын оор түрү аныкталып, ооруканага жаткырылды. Камчыбек Ташиевке тийиштүү медициналык жардам көрсөтүлүп жатат. Бирок уулу Таймураз Ташиев атасынын абалы оор бойдон калып жатканын кечээ 5-июль күнү билдирген. Бүгүн 6-июль күнү Камчыбек Ташиевдин абалы салыштырмалуу бир аз жакшырганын Таймураз Ташиев билдирди. Кыргыз коомчулугунда Камчыбек Ташиевдин саламаттыгына байланыштуу бул кабарлар тынчсызданууну пайда кылып отурат. Кудайым шыпа берсин, балдардын оозун көрсүн, бизге дагы башчы болсун ушу бала. Кудай дертиге даба мээнетиге шыпа бере берсин, жакшы болуп кетсин, элдин журттун батасы тийсин, дуба кылып эле отурабыз эми, жакшы болуп кетсин. Садак болоюн, уккандан бери кыжаалатпыз. Жакшы болсун, элдин катарында, журттун катарында кыбырап жүрсүн эми. Элге кызмат кылган баладай кызматын кылсын, жакшы болуп кетип. Жакшы болсун балам. Нанайын, элге журтка пайдаң тийсин дагы. Бала чакасынын узурун көрсүн. Элдин баласы, журттун баласы. Кудайым берген экен бир элге журтка кызмат кылсын деп. Кудайым шу элдин журттун батасы тийип, жакшы болуп кетип, кызматын улантып, кызмат кыла берсин. Жакшы болуп кетсин, Кудай шыпа берсин. Камчы дегенде баардыгыбыз тикке тура калабыз. Мындай элдик жигитти таба албайсың Кыргызстандын ичинен. Бир үчөө төртөө эле бар мындайлар. Ошолордун да эң алдыңкысы, көрүнүктүүсү, эл сүйгөн жигит. Эми Кудай шыпа берсин, эми сакайып кетсин. Элдин баласы Камчы. Эл деп жүргөн бала. Кудайым шыпасын берсин, жакшы болуп кетсин. Шыпасын берсин, Алладан суранам, Камчы жакшы болуп кет. Элге керексиң сен. Тез арада жакшы болуп кет. Шыпасын берсин Алла. Элдин үмүтү чоң бу балада. Оо, келечеги алдында эле бу баланын. Бул элге керектүү адамдар, мындай адамдар оорубаш керек. Ооруганга акысы жок деп деле айтсак, аша чапкандык болбосо керек деп ойлойм да. Мен эми, мен жүрөгүм, мен душам ушуну каалайт. Мен ушуну айтар элем да. Дуба кылып атабыз. Бир эле биз эмес, жакындары бар, канчалаган адамдар бар, канчалык күйөрмандары бар. Алар деле дуба кылып атышкандыр. Имам адамдар, аалым адамдар бар, көңүлүнө туура келген. Ошолор деле дуба кылып аткандыр. Алла эгем өзү колдосун, өз панахында сактасын. Камчыбек эл журтубузга кызматы менен кадыры сиңген, атуулдук иш аракеттери менен кадыры сиңген азаматыбыз, атантай жоомарт азаматыбыз. Бир эле биздин айыл эл журтубузга эмес, баардык Кыргызстанга колдон келген жардамын аябаган, айдыңын тийгизип турган азаматыбыз. Анын жакшылыгын биздин эл көп көргөн. Мына ушул азыр биз турган айылдагы мынабу асфальт жолдорунда ушул Камчыбек бүтүртүп берген, эл журтка эмгеги аябай сиңген, дагы көп иштерди кылат. Кудайым өмүрүн узун кылсын, ыкбал ырыскысын баланд кылсын, көптүн көлдүн катарында бала чакасы менен сак саламат болсун. Ушул жабышкан оорудан тез арада сакайып кетсин. Биз эл журт ушуну Алла эгемден тилеп калабыз. Өткүрбек Рахманов, Акниет Кеңешев, Регион.